Кесиптештер жана пикирлештер. Мен атым Азада. Гапыр Мадиминовдун идеяларын жайылтуудагы күйөрмандардын биримин. Бүгүн мен сиздерге тарбия дөңгөлөгү жөнүндө айтып бергим келип турат. Кандайча дөңгөлөк дешиңиздер мүмкүн. Буга чейинки алган билимдеримне таянып, мен бүгүн сиздерге ошол тарбиянын дагы дөңгөлөгү боло тургандыгын жөнүндө айтып берейин. Дөңгөлөк бул унааны кыймылга келтирүүчү тетиги. Ал тегерек болуш керек. Эгерде ал мыйырып калчу болсо, кыймылга келтире албайт. Келчү болсо дагы өтө кыйынчылыктар менен. Тарбия деле дал ушундай экен. Бала бакчаларда жана мектептерде тарбиянын 5 багытына артыкчылык берип келебиз. Биринчи диний тарбия. Акыл эс тарбиясы, адеп тарбиясы, эмгек тарбиясы жана 5-чи эстетикалык тарбия. Балабыздын тарбиясы кайсыл жерде өнүгүп жана кайсыл жерде аксап жаткандыгы тууралуу мен атайын бир схемадан көрсөтүп берейин. Сиздер деле ушундай ак кагаз алып туруп, аны 5ке бөлүңүздөр. 5ке бөлүп 10 шкала, 10 балга чейин жазып чыгыңыздар. Анан ар бир тарбияны, мисалы, дене тарбиясында, акыл тарбиясында, адеп тарбиясында, эмгек тарбиясында, эстетикалык тарбия жагында балаңыз кайсыл багага чейин бааланат. Мисалы, мен өзүмдүн бир баламды мисалга алайын. Ал дене тарбия жагынан биз ага көңүл бөлбөгөндүктөнбү же өзүнүн баягы физиологиялык жагынан байланыштуу дене тарбия жагынан ал бир 2-3-түн ортосунда дейин. Акыл жагынан мектебинде ал отличник. Демек, үйдө дагы китептерди окуйт. Демек, аны мен ошол 9 менен 10 баанын ортосунда. Адеп тарбиясында мен ага 8 деген баа берип жатам, анткени жүрүш турушу жакшы. Мектепте үлгүлүү. Дагы мындан ары дагы аны тарбия жагына көңүл бурушубуз керек. Эмгек тарбиясында айыл жеринде жашагандыктан биз көп жумшайбыз. Эч кайсыл жумуштан баш тартпайт. Аракетчил өтө. Демек, мен ага азырынча аны 4 класста окугандыктан ага мен азыр 10 бааны коюп жатам. Эстетикалык тарбияда ыр бийге кызыгат, көркөм китептерди көп окуйт, сүрөткө кызыгат. Демек, эстетикалык тарбияда мен ага 7-ни коюп жатам. Эми караңыздар. Бул биз буну бириктирип дөңгөлөгүнү чызайлы. Демек, бул дөңгөлөк эмес эле башка бир форма чыгып калды. Эгерде биз балдарыбыздын ийгиликтүү болушун кааласак, анда ушул 5 тарбияга дагы бирдей көңүл бөлүшүү зарыл экен. Буну Гапыр Мадиминовдун жакында өткөн вебинарынан өтө дагы агай тастыктап берди. Келиңиздер, урматтуу ата-энелер, кесиптештер. Ушул тарбиянын дөңгөлөгүнө маани берели дагы, кайсыл жагы аксап жатса, ошол жагына көңүл буралы. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.